акыркы модел. Калк саламаттыгына кам көргөн өлкө гана тамагаштын сапатына өзгөчө көңүл бурат. Сооронбай Жээнбеков өкмөт башчылыгына келгени ата мекендик ветеринардык жана фитосанитардык көзөмөл тутумун эл аралык стандарттарга дал келтирүүнү колго алган. Натыйжада республикадагы 2 чоң лаборатория заманбап техникалар менен жабдылды. Анын бири Оштогу аймактык ветеринардык диагностикалык жана экспертиза борбору. İri integrasyal birimdike girgen mamleketterge koyulgan negizgi talaptardın biri bul, tamagaş koopsuzduğunun sapatın tekşerüüçü zamanbap laboratoriyalardın bolusu. Dağı bir belgilep ketüüçü jağday, Rusya menen Kazakstandagı laboratoriyalardın şarttar kanday bolsa, Kırgızstanda da dal oşunday bolusu kajet. Maselen, laboratoriyadagı teknikalık jabdıktar gana okşoş bostun, mına momunday bolgon kalgalarda okşoş bolusu kajet. Жаңы технологиялар менен жабдылган мекеменин иши менен өкмөт башчысы Сооронбай Жээнбеков таанышты. Калкты экологиялык жактан таза азыктар менен камсыздап, айыл чарба продукциясын жакынкы жана алыскы чет өлкөлөргө экспортонун көлөмүн арттыруу өкмөттүн башкы милдет экендигин айтып, бул ветеринардык жана фитосанитардык текшерүү тутумун толук модернизациядан өткөргөндөн кийин гана мүмкүн экендигин билдирди. Уже башталды бул проект уже. Өкмөт тарабынан акыркы жылдар ичинде Ош шаарында 2 жаңы көпүрө салынып, дагы бир көпүрөнүн курулушу башталганы турат. Көпүрө 50 метрге созулуп, кеңдиги тротуар менен 16 метрди түзөт. Ак буранын эки жегин гана эмес, мындагы бардык этностордун ынтымагын бириктирген достуктун келечектин көпүрөсү делинген бул көпүрөгө улай көргөзмө аянтча подиум кошо салынат. Кыргызстандын намысын коргой турган келечек муундарды таптап чыгарууда республиканын аймагында бир нече спорттук аянтчалар, комплекстер курулууда. Ош шаарына курулган дагы бир жаңы спорттук комплекстин кызыл лентасы кесилди. Бул спорттук комплекс 160 орунга ылайыкташкан. Акыркы 26 жылдын ичинде биз эгерде салыштырып карап көрө турган болсок, 20 жылдык тарых менен 6 жылдык тарыхты анда 6 жылдык тарыхта Кыргыз мамлекетинде социалдык объектилер, ошондой эле спорт залдар, ошондой эле жолдор бир канча эсе көп болуп салынды да. Быйылкы жылы мамлекеттик бюджеттен калк саламаттыгынын камкордугуна 14,5 миллиард сом бөлүнгөн. Бул сумма 2010 жылга салыштырмалуу 2,5 эсеге көп. Чоңдор үчүн жугуштуу оорулар бөлүмүнүн жаңы имараттын ачылышында Сооронбай Жээнбеков гранттык эсеп менен жергиликтүү бюджеттен быйыл 4 медициналык мекеме салынып, дагы экөөнүн курулушу жүрүп жатканын, буга алай аймактарда кадр жетишсиздиги, медициналык мекемелерди заманбап техникалык жабдуулар менен камсыз кылуу сыяктуу көйгөйлөр бар экенин билдирди. Statı kıskartış, san azaltış, adam giyip, o sonunda göğüs etkili reformadır. Reformada göre bu her kısa satsal parmakta, bu derge kısmat gösteriyor. O sonun sapatını götürüyor, engelini götürüyor. Yer razı da turanda, aga memleket tarafına, o son erge kısmat gösteriyor, bizim mediklerge, mühendilerge, o sonunda şart düzüyor, sol reforma. Аталган имарат 2014 жылы курулуп баштаган. Жалпы аянты 1282 квадрат метрди түзгөн 48 орунду бул ооруканада бардык шарттар бар. Оорукана 270 миң калкты тейлет. Жылына жугуштуу орунун ар кандай түрү менен миңдей бейтап дарыланып чыгат. Жеке мисте айылы Араван районунун чек ара аймагында турган стратегиялык аймак. Мына ушул сыяктуу республикадагы өзгөчө статуска ээ болгон айылдарды өнүктүрүү боюнча мамлекеттик программанын экинчи этабы иштелип чыгат. Өкмөт башы өз өмүрүн алгылыктуу ишке келечек муундарды тарбиялоого арнаган бардык окутуучулар жамаатына ийгилик каалап, жаңы билим уясына интерактивдүү тактайча менен 10 компьютер белек кылды. Эң көп биз артыкчылыктуу багытты мына билим берүү тармагына берип атабыз тургандар. И ушундай багыт, ушундай багыт келечекте биз ушундай багыт кармайбыз тургандар, кармайбыз. Айрыкча алыскы бийик тоолуу райондорго, чек арада жайгашкан айылдарга мына көңүл бурабыз. Мектеп 1938 жылы клубка ылайыкташып курулган. Эскилиги жетип, мында 5 жыл мурун жараксыз деп табылып, 3 жыл мындагы окуучулар кошумча окуу корпусунда 3 нөмөт менен билим алууга аргасыз болушкан. Спорт аянтчасы менен 3 жылда курулуп бүткөн мектеп 275 орунду. Азыркы тапта окуучулардын саны 500'ден ашуун. Быйылкы жылда өкмөт 105 жаңы социалдык объекти бүткөрүүнү пландаган. Анын ичинен 80 мектептер. Ал эми 2017 жылдын аягына чейин республикада бир дагы авариялык абалдагы мектеп калбайт же курулушу башталып, ара жолдо токтоп турган соц объектилердин баары аягына чыгарыларына өкмөт ишендирүүдө. Миргүл Бокошова, Шаршен Шайымкулов, Коомдук 1-канал, Ош облусу.